Ассалому алейкум, туугандар! Баарыңыздарга Чабан аккаунттан ысык салам деп, бүгүнкү видеону баштайбыз. Бүгүнкү видео материалда, туугандар, мына ушул аргымак бройлер номокчу. Себеби деген жер бар. Жакшылап видеонун аягына чейин көрүп турсаңыздар, бери бура бер түшүнөсүздөр, туугандар. Азыр эсинен кыскача бир маалыматын билип беребиз. Эң акырында баасы, анан ээсинин номери. Себеп деген жер бар. Бул аргымак сатыкка чыгып атат, туугандар. Азыр нары бери басыгына жакшы бир назар салып коюңуздар. Ай, машалла болсо ушунчалык. Бул дагы бирок теги бар, түбү бар, туугандар. Эң биринчи эле жашынан баштайбыз, көп алыс кетпейбиз, бери бурабыз, секин бастыра бер. Мунун жашы кандай, ака? Жашын айтыңчы. Жашы 2 асы. 2 асы, э? Бою канча чыгып калат экен? 1,60. 1,60, 1,60 бою, 2 асы, 1,60. Азыркы убакта Кулат Базаргон азыр шаар болуп калды, туугандар. Базаргон шаары районго карайбы, шаарга карайбы, ака? Бир шаарга карайт. Жон айыл, а Жон айылында, туугандар. Улак үйүрү кандай, ака? Улак үйүрү тууралуу кыскача бир айтып бериңчи. Үйүрү бар. Улак үйүрү така торпокко да, кудай кааласа. Көп адамдар жанакы видеону көргөндө же болбосо ат көргөнү барганда, ат алганы барганда тегине, түп тамырына көп маани беришет да. Ошон үчүн азыр эми мунун бир тегин айта кетиңчи, ака. Тегин. Теги. Сур коем деп алгам. Сур коем деп алгансыз, ака, э, сиз, э? Мына Базар Коргондо популярный болгон бул ошо сур коен да. Мына сур коен. Сур коендун оозун бир көрөлү эми, анан бир аздан кийин ээсинин номерин. Тамаша, жылоолору, мына жылоолору. Дагы бир көргөзүшкөн жылоолорун. Ай, машалла, мына жылоолору. Топко ушинтип эле кирип турган болсо, сөзсүз түрдө мындан результатты көрсө болот. Дагы бир көрүп кой жылоосун. Ай, машалла, мына. Эми мындай кыласың. Үкөм, мына жаш эле бала, бир 8-9 жаккан эле бала. Ошо нарарактан оозун коюп келчи, үкөм. Нарарактан. А? Ошо бир эки чак. Ооба. Бул негизи жем жеп эле турган экен, э? Беде жем жеп эле. Ооба, курукта эле миниле элек экен, көп, э? Курукта канчадан бери турат, ака? Курукта эле турат. А, негизи. Чыккан жок. Көк көзүңүз. Болду, мына. Жакшы көрүп туруңуздар, туугандар. Мына, мына. Болду. Болду, болду, болду. Кыйнаба, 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 болду. Муну бастырыш керек, туугандар. А, берилип калды. Оозунун жанакындай гамаш самаш деген нерсе жок, ака, э? Жок, андай нерсе жок. Болду, секин келе бер, секин, секин. Секин келе бер. Курукта көп турган экен, туугандар, ошол үчүн атты көп кыйнабай эле болду. Канчалык бастырып, канчалык минген сайын ат ошончолук ачылат, дыханиялары. Себеби спортто деле билесиздер, бир ийгиликке жетиш үчүн сөзсүз түрдө тренировканы катырып кылыш керек. Эң нерсе, туугандар, эми акчасына келдик эми. Акчасын айтыңчы, ака, эми. Акчасын базар баадай эле кылып. Базар баада. 300 000 деп эле коет. 300 000, а, базар баада, мына. Ай, машалла. Нарака, нара. Дагы бир оң жака дагы бир буруп коем ушунча болду. Бир эки бур. Болду, болду, болду. Болду, кыйнаба, кыйнаба. Кыйнаба. Курукта турган ат. Бир аз обедке жакын тартып атканда байланыштуу кыйналып каласың ысыкта. 300 000гө коюлду, туугандар. Жакшы бир буттарын көргөзүп берейин. Такага туруштары кандай, ака? Асыкта кылып калат. Калганы алдыңкысын бере бер, ана кол менен эле ана. Ака, бир номерди айтып коюң эми. 225 менен. 225 05 05 10 86. 10 86. Эсин номерин ошо бурчеке дагы жазып коесуз, туугандар. Кимге ат жаккан болсо, сур коёнго жетпей жүргөндөр болсо, мына ушул номерге байланыша бересиздер.